Туугандар, ассалому алейкум! Барсыңарбы, тынчсыңарбы? Тай сатылат, туугандар, тайдын күчү сатылат. Дадиле аракка жетелеңчи, бир жетелеңчи. Анан во турушу ушу, бирок бул басканы мына бери жетелеп койгон болду. Ушул тай 1,5 жаш экен, туугандар. Бул 1,5 жаш тай. Ал бери уруп койгон эми, бери уруп койгон эми. Көкүрөк башын бир көрөлү эми. Шепим, барсызбы, жүрөсүзбү? Ассалому алейкум. Бул тай каяктан келди эле бул? Бул Жалал Абадтан келген тай. Жалал Абадтан келген, а? Ачыдан келген. Ачыдан келген. Үйүнөн алып келгенбиз, а? Үйдөн алып келгенбиз. Күчтүү аттын баласы. Ошентип алганбыз биз дагы. Буну ат кылам деп алып келдиңиз эле го, буну эмне болду бу? Эми стройка болуп калды, ошого байланыштуу сатууга туура келди. Сатыш керек болуп калды, э? Көкүрөк башы ушу, туугандар, туяктары. Бул кайсы аттын, эмне деген аттын баласы эле бул? Ата тегинден кабар бар беле мунун? Бар эле, эми айтсак сал сөз узаараак болуп кетет. Болду. Тай бирөөк. Ушу бирөөнүн атын неме кылбай, бирөөнүн атын сатпайбыз, короче. Араараак бастырың. Болду. Ушундай коюп коюң мына. Ушу туруп ушундай коюп коюң жаныбарды. Паланча аканын мындай атынын баласы дебейбиз эми. Ал ошо ала турган адамга айтып түшүндүрүп коебуз, кайсы аттын баласы экенин. Ооба, өзүнө айтабыз. Ошо ачыдагы бир күчтүү аттын уругунан экен, акам ат кылам деп алып келген муну. Бул кулун, туугандар, турган жери Ноокен району, Бирдик айылы, туугандар. Ошо Бирдик айылында 1,5 жаш тай. Тай. Тишин бир ачып коелубу? Тишин ачып коелу, тиштерин ачып коелу. Кана? Так. Так. Ушу. Өзү дагы көрсөтүп коеюн дейт, мына, мына. Мына. Интернетке сүрөткө Сразу. түшүп бул. Сиздин боюңуз канча эле? Мен 1,80 чыгам. Сиз 1,80 чыгасыз, а? Эми примерно счет неме кылып аласыңар да. Бул эми дагы өсөт, дагы ат болгондо кандай ат болот дагы? 1,5 жашар да. Турган турпаттан дадыл ат болот бирок бул. Тишин сүрө элек мындан дагы. Кудай буюрса. О, ата энесинин сүрөтү жокпу сизде? Жок, атасы боз ат эле да. Атасы боз ат эле дең. Атасынын бою 1,65тен бийик, Карабайыр. 1,65тен бийик, Карабайыр болгон экен. Нарак дагы бир жетелеп коюң, аркасынан көрөлүчү басканын. Өзү жетелеңчи. Алган адам билбейт, билбесе болот. Ушу аркасынан экен, туугандар. Эми баягы көздүү адамдар өзү билет эми, мен көп мактай бербесем дагы. Берип бастырың. Көздүү адамдар өзү бар жокту көрүп билип, сындап, а жакшы экен дейт. Ушу. Канча дейбиз, ака, тыйыным? Эми тыйыны 150 деп атабыз. 150 деп атасыз. 150. Башын көтөрүп коюң, ака, башын көтөрүп кармап коюң да. Акча кереги үчүн эмне? 150 деп атат экенбиз, туугандар. Андан түшүп берет экенбиз. Жакшы эле түшүп берет экенбиз. Эми сүйлөшүшүңөргө карап эми. Базарбы, суу? Базар, короче, ооба. Айтар бабыз да бир ооз баасы айтып коебуз дагы, анан бул базар. Жаш балдарга бир эки миндирбедиңер буну? Жок, минди. Минди. Бир эки эле минди. Бир эки минилди. А так жоош теппейт, жетелесе, наркы беркине баарына жоош. Болду. Өтө жоошунан экен. Дагы бир жетелеп коюңар ара, дагы. Сен бирок дака. Ичи жакшы. Ичи жакшы. Ичи жакшы, туугандар. Жоош дейт турган жеринен. Алдына жаш балдар келип сылап сыйпалап, чөбүн берип, суусун берип кете берет. 150 миң сом кеми бар экен, туугандар. Жалал Абад областынын Ноокен району, Бирдик айылында, туугандар. Болду, ушу жазылып турган номерлерге чалып, туугандар. WhatsApp бар ушу номерде? Бар. WhatsApp'тан дагы сурап билип, дагы сүрөттөр болсо башкасы да жөнөтө берет. Тынч болла, бар болла. Ассалам алейкум.